Саламатсыздар бы, кутмандуу теле көрүүчүлөр. Биз бүгүн адабият сабагыстан Чыңгыз Айтматовдун Гүлсарат повести жөнүндө сөз кылмакбыз. Чыңгыз Айтматовдун Гүлсарат повести 1963 жылы Үй чат менен Комсомольская правда, Правда газеталарына макала түрүндө чыккан. Андан кийин ошол кезде Чыңгыз Айтматов айткан: «Мен жаш чаган жөнүндө чыгарма жазып жатам». Бул менин алдыма койгон бийик максатым деп. Мына ошондон кийин 1966 жылы Новый мир журналына Чыңгыз Айтматовдун Гүлсарат повести басылып чыгат. Бул Чыңгыз Айтматовдун башка жазуучуларга караганда өзгөчөлүгү, мисалы үчүн Саманчынын жолунда жер менен энени сүйлөштүрсө, мында болсо Күлсары менен Танабай экөөнүн ширелишкен, жуурулушкан тагдыры баяндалат. Чыгарманын башталышында картаң ат жана картаң киши жолду жатат деп баяндалат. Ошондон баштап кайра окуя лента артка түрүлгөн сыяктуу Танабай башынан өткөн өмүр жолун ушул Күлсары менен байланыштырып эстеп баштайт. Бир кесекте Танабайдагы алдына койгон максатына жетүүгө аракеттенген, керек болсо өзүнүн туугандарын да аябай кулакка тарттырган алдыңкы коммунист, патриот, ак ниет адал иштеген адам болгон. Ал эми Гүлсарысы бир кезде атагы алыска кеткен мыкты жоргонун бири эле. Муну ошентип Танабай өзүнүн башынан өткөргөн окуясын эстеп баштайт. Бул жерден карасаңар Танабай менен Гүлсары экөө тең пайдалануудан чыгып элге эч кереги жок болуп мынакей Гүлсарат өлүм алдында турган кеси, ал эми Танабай карып калган кеси чагылдырылган. Бул мен көрсөтүп аткан сүрөттөр силерге кинодон алынган тасмалардан көрсөтүп жатам. Эми Танабай бул бир кезде согуштан келгенден кийин өзүнүн жашаган жерин алдыга чыгаруу, турмушту кайра калыбына келтирүү, согуштагы жетпей калган кемчиликтерди өйдө көтөрүү болгон. Аябагандай ак иштеп, адал иштеп болгон эмгегин баарын ушу элин көтөргөнгө, элинде жеринде алдыңкы коммунист болуп, патриот коммунист болуп иштеген. Ушу Танабайдын алдына койгон максатына ошол кездеги партократтар жана кой терисин жамынган шулуундар Танабайдын ийгиликтерине көрө алышпайт. Көп тоскоолдуктарды кылышат. Ага да болбой Танабай улам каршылык көрсөткөн сайын улам бийиктеп өзүнүн алдыга койгон максатына жетишкенге аракет кылат. Мына Танабайдын мынабу могу Күлсарынын кичинекей тай кесиндегиси. Ушундай кичинекей кулун кесинен Танабай Күлсарыны тарбиялап, мына Гүлсары бул жерде үйүрүн талашып жаткандай кеси. Гүлсары дагы мыкты үйүр башкарган жорго дагы болот. Муну колхоздун активдери көрө албай Танабайдан Гүлсарыны талашышат. Танабайдан Гүлсарыны талашып бир нече жолу жайлоодон алып кетишет. Гүлсары болбой кайра качып келет. Ошондо күндөрдүн биринде Күлсарыны алып келип камап аябай кордук көрсөтөт жылкыга, атка. Анан ошол жерден Күлсары кайра дагы Танабайга келгенде аркасынан жанагы активдер келет дагы Күлсарыны алып барып бичип тышташат. Бул жерде жеке эле ат менен адамдын жашоосу эмес, сүйүү темасы дагы чагылдырылган. Танабайдын Бүбүжан менен Жайдар менен бирөө аялы, бирөө болсо өзү жактырган келин болот. Ошол экөөнүн жашоо турмушундагы чагылдырып өтөт бул чыгармада. Чыгарма негизинен көп бөлүктөн турат, көп окуяларды камтыйт. Эми бул жерде эң негизги окуя ушу Гүлсары менен Танабайдын экөөнүн жуурулушкан тагдыры. Гүлсары кенедей кулун кесинен Танабай таптап, аны жорго болгонго чейин таптап,
атақ алысқа кеткенге ат қылып таптап чоңойтуд, бірок жанағы ел башкармалар анын ийгилигин көрө албай колунан жоргосун тартып алат. Андан кийин дагы тоскоолдук кылышып согуш учурунан кыйраган колхоздогу иштеп жүргөн Танабайга бир короо койду алып келип таштап салышат. Танабай ага да макул болуп ошол койду жан дили менен багып чабандык милдетин аткарып жүрөт. Бирок ошол кездеги коммунисттер биздеп өздөрүн элдин көзүнө кыйын көрсөткөн, бирок Танабайга каршылык көрсөткөн коммунисттер Танабайдын жеминен чөбүнөн толук камсыз кылбай аны көп беймансага салышат. Танабай айласы кетет, малдары үлүп баштайт, берейин десе чөбү жок, жеми жок. Ошондо Танабай ачыктан ачык колхоз жетекчилерине каршы күрөшүп ал турсун кол көтөргөнгө чейин барат. Ошондо Танабайды партиядан чыгарабыз деген партиюмдун жыйналышын чакырат. Ошондо Танабайды сен партбилетиңди таштагын дейт. Танабай айтат, жок, мен партбилетимди таштабайм, партбилетти силер мага берген эмессиңер, мен партбилетти өзүмдүн каны жаным менен, өзүмдүн ак эмгеги менен алгам деп ошол жерден чыгып кетет. Бул жерден Танабайдын эр жүрөгүн жанагы башка кишилердей болуп ак десе ак, көк десе көк болбой өзүнүн туруктуулугун көрсөтөт да. Эми бул чыгармада Чыңгыз Айтматов башка чыгармалары сыяктуу эле тиги Саманчынын жолунда жер менен энеси сүйлөштүрсө, бул жерде Танабай менен Гүлсарынын тагдыры отуруп алып ошол бир күндө жанагы жолдо арабаны өргө тартып чыгарбай Гүлсары эмне кылат, шайы болуп арабасын чыгарып ошо ашууда калган кезиндеги бир күндүк окуяны Чыңгыз Айтматов ошо Гүлсарат повестине киргизген. Негизи эле Чыңгыз Айтматовдун чыгармалары көбүнчө бул энеге карап көрсөк негизги өзөгүнө биздин эпостордо да кайрылган да Чыңгыз Айтматов. Себеби эпостордо баатырлар эч качан аты жок баатыр болгон эмес. Мисалы үчүн Манас ак кылаасыз баатыр эмес, Төштүк чал куйруксуз баатыр эмес. Мына ошентип ушул мурунку эселден келе жаткан ат адамдын канаты, адамды ошол жанагы баатырды баатыр кылганда ат деген темага ушул жерде Чыңгыз Айтматов мурдакыдан башкача жогорку азыркы шартка шартталган жаңы ийгиликти жаратууну көздөп ушул Гүлсарат повестин жараткан. Эми бул жерде чыгарманын негизги идеясы адамдын ыйык наамы, адамкерчилиги, адамдын башына иш түшүп атканда аны колдой коргой билүүсү. Бул жерде өзүнүн досу да айтат, Танабай, сен эмне үчүн ийгиликтерге жетпей жүрөсүң билесиңби деп. Сенин шашмалыгың, сенин өжөрлүгүң, сен өзүңдөн эле эме ойлобой бүт баардык журтту, баардык аркаңда келаткан элди ошол сен каалаган максатка жеткирем деп кылган аракетиң сенин ишиңе дайыма тоскоолдук кылып жүрөт. Сен шашпай, шашпагын, бул шашмалык болбойт дейт. Бирок Танабай өзүнүн баягы кыял жоругун өзгөртө албайт да. Баардык иште шашып алга алга деп өргө өргө деген эме менен гана алдыны көздөй ал жыла берет. Бул жерде Чыңгыз Айтматов эң чыгармасында адамкерчиликти кыйратууга каршы күрөшө билүүнү чагылдырганда жана кыйратуу деген эмне? Мына Танабайдын жакшы иштеп келатканда колунан жоргосун тартып алышты, жакшы иштеп келатканда анын жылкысын тартып алып койлорду берип койду. Койду бергенден кийин аны ары андан ары жөлөмөлдөшкөн жок. Атайылап ага кыянаттык кылышты жана жетекчилер жемин чөбүнөн калтырышты. Ошол жерде Танабай укмуштай күйүп жанып эмне кыларын билбей аябай эме кылат да, беймаза болот. Бул жерде эми ушул эмени чыгарманы окуп могу кино тасманы көрүп анан өзүңөргө тарбиялык көп сабактарды ала аласыңар деп ойлойм. Бул ат болсо дагы адам сыяктуу тагдырларга дуушар болду. Танабайды кандай ойлонсо, кандай кейилсе чыгармадагы Гүлсарат дагы ошондой кыйналып, ошондой кейип экөө бирге тагдырлаш, кандаш, жандаш деп берген. Жанагы партиюм немелер Алданып жана Сегизбаев деген эмелер партиюнун жетекчилери, колхоздун парторгу, башкармалары ошо Танабайга
жанакадай тоскоол кылышта жоргосун тартып алып минип көрүштү. Жорго аларга ээ бербей канча жолу качып келди. Жоргосу мына бул жерде жанага. Мындан сонун тукум алынмакка Гүлсараттанчы. Мына бул жерде дагы Танабайдын Гүлсары менен бирге жүргөн күндөрүн көрсөткөн. Бул жерде болсо Танабайдын аялы Бүбүжан ошол жанагы улам-улам эме качып келет. Тиги Гүлсары. Мына бул жерде дагы Гүлсары качып келгенде аялы Бүбүжан экөөнүн тосуп алып өз баласындай мамиле кылып атканы көрүнөт. Мына жана мен айтып аткан 8 байттар мынакей калкостун жетекчилери ошо эмени Гүлсарын алып келгени кетишкендегиси чагылдырылган бул жерде. Бул жерде болсо мынакей Гүлсарынын акыркы кейиштүү окуясы. Башкача айтканда өлүм алдындагы жаткан жери. Жанагы ушу Гүлсарат чыгармасынын жаш арнасында Чыңгыз Айтматов макала жазыптыр. Үч макала. Алары ошол кездеги Комсомольский правда жана Правда деген газеталарга. Биринчи эме деп жазыптыр. Коммунисттин жаркын образын жаратам. Экинчисинде болсо издөөнү кумары, үчүнчүсүндө болсо замандашым менен сыймыктанам деп. Көрсө ошол коммунист деп кимди? Танабайды. Замандашы менен сыймыктанам деп дагы ушул Танабай жөнүндө эме жазып туруп, анан ошол жердеги газетаны жанагы журналисттерге мен алдыма чоң максат коюп атам. Ушундай бир чабандын жашоо турмушун чагылдырайын деп атам деп сөз береткен. Бирок ушул чыгармага алдыма бийик максат койдум. Ушу кандай чыгат болду экен? Мен ошонун үстүндө аябай аракеттенишим керек деп. Себеби ушул Гүлсары менен эменин Танабайдын экөөнүн ортосундагы мамилени чагылдыруш оорго турарын түшүнгөндө. Бирок акыры мен ушул чыгарманы жаратышым керек. Бул ак ниет, патриот алдыга койгон максатын аткарууга аракеттенген эң жакшы адамдын образын, чабандын образын жаратышым керек деп. Анан ушул чыгарманы 1966 жылы жазып чыккан экен. Ал кезде Новый мир журналына жарыяланыптыр 66 жылы. Андан кийин гана бул Гүлсары кыргызчаланган экен. Чыңгыз Айтматовдун чыгармаларын Такай Ашым Жакыпбеков которчу. Ошо Чыңгыз Айтматов чыгармаларын көбүнчө орус тилинде жазып, андан кийин анан кыргыз тилине которчу эле. Бул чыгармада ошондой жаралган чыгармалардын бири. Чыгарманын негизги максаты кыргызстан эзелден келаткан ат адамдын канаты деген идеяны илгерки баатырларда атсыз жашай албаган, аталарга өбөк болгон, жөлөк болгон, таяныч болгон аты дайыма ошол баатырлардын баатырлыгына шайкеш болгон деген эпостук теманы кийинки азыркы учурга заманга жараша Чыңгыз Айтматов ал баатырларда эле эмес, жашоо турмушунда дагы Гүлсарыдай ат керек. Ушу Гүлсарынын таптагандай болгон, Танабайдай болгон киши керек. Качан гана баары эриш аркак болгондо бир жыйынтыкка келет деген идеяны чагылдыралганда. Кымбаттуу окуучулар, кымбаттуу телекөрүүчүлөр, мен силерге айтайын дегем, адам бул жашоого бир келет да бир кетет. Ошон үчүн жашаганга жараша бул Чыңгыз Айтматовдун чыгармаларындай адамдын жүрөгүндө түбөлүккө калгандай болуп, алдыга койгон максатка жеткенге аракеттенип, адамкерчиликтүү, ак ниеттүү, адал иштеп, ак сүйлөп жашаганга тарбиялоого чакырам силерди. Силер дагы ушу Танабайдай болуп алдыга койгон максатыңарды кандай тоскоолдук болсо дагы ашырганга аракеттенгиле. Анткени адамдын колунан келбеген эч нерсе жок. Адамдын колунан баары келет деп ойлойм. Бир гана ага эмне керек? Эмгек, өжөрлүк, башкача айтканда эмгек да эмгек. Эмгектөнүн артысында баардык жака жетишсек болот. Эмгек менен жер көгөрөт, жамгыр менен эл көгөрөт дейт. Ар дайым ак эмгек деп адал иштегенге аракеттениңиздер. Кымбаттуу окуучулар, бүгүн биз Чыңгыз Айтматовдун Гүлсары повестине токтолдук. Бул чыгармадан силер бир топ сабак ала аласыңар деп ойлойм. Эмки сабакта көрүшкөнгө чейин сак саламатта болуңуздар.